Жылуу кийин жолун кыйын düşүрсүң, кыш тагаты борон улуп, кар уруп, сууңду өз мойнума алайын, жол карайын токтой турчу ата журт деп, ата журттун коздугун ырсаптарын сүрөттөгөн Залкаракын Алыкул Усмановдун ырларын кимдер гана билбейт. Мына ушул Алыкулду окуйбуз аталышындагы эл аралык кароосуна жыйынтыкталды. Мен бул жолу ушунчалык күткөн жок элем. Мисалы автордук ырлар менен котормолордон 500ге жакын авторлардан ырлар келип түштү. Көркөм окуулардан 300ден ашык окуучулардан тартып, улуу муундагы адамдарга чейин өздөрүнүн көркөм окуган тексттерин видео слайд кылып, аудио кылып туруп жиберишти да. Өзүңөр көрүп атасыңар, сүрөт көргөзмөсүнө дагы 216 сүрөт болотундугу келип түштү. Бул ар бир номинация боюнча комиссиялар түзүлгөн, комиссиялар карап чыгып, ушу сыйлыктарын белгилешти да. Алыкул нөмір чыгармачылыгынын изилдөөчүлөр жана Алыкулду изилдеп жүргөн Шаршембек Үмүталиевден берки Памирбек Казыбаев агайга чейинкилердин баарын тең ушул макалаларда кабыл алдык да. Алыкулду окуйбуз аталышындагы кароосуна 2 ай мурун жарыяланып, Залкаракынга арналган ырлардан тартып, Алыкул Усмановдун ырларын көркөм окуган мектеп окуучулары, студенттер жана эл ичиндеги ыршантуу таланттар катышып, Айпери Шаршембекова Нарын районунун Орто Сас айылындагы мектептин 1-класстын окуучусу. Ал Залкаракындын ырларын жатка айтып, зээндеги сынактын эң жаш катышуучусу. Бала кезде жаркылдап, бекем болсо ден соолук, кем болбойсуң өскөндө. Кеде жатып, кеде оруп, окуп билим аларда, тең душуңа тең болуп, керек экен ошондо, темирдей бекем ден соолук. Эл коргоого барарда, эр көкүрөк кең болуп, керек экен ошондо, шакты казарда, тоодой ташты ом коруп, керек экен анда да, эң биринчи ден соолук. Жолдошуңдун жанында, жолбоштой кыраң шер болуп, тең эле басып тең жүрүп, мактанарың ден соолук. Алыкулду окуйбуз кароосунун жыйынтык иш-чарасына коңшу Туркия, Казакстандан дагы акын жазуучулар келип, Залкаракындын ырларынан таасир алып, ага арнап жазган ырларын окуп беришти. Кыргыз менен казактын Алыкулу бүгүндө 107 жашка толар эди. Тагдыр эди эрте кеткен жасында, канча ойлар калды экен басында, каймак сөзүн жазуу үчүн таласып, казак-кыргыз жыр арнады акынга. Сен жасадың өз күнүңө тарыкпас, кара түндө турса дагы басып тас, бир көрүнбөй өтүп кеткен жастыгың тулгасы болуп тарыхтын тарылмас. Ким түшүнбес өткөн өмүр кырларын, жолу ауыр шындык үчүн жырладың, эр кашанда адалууга бак берген, моюндаттың туган элдин урпагын. Акындын чыгармаларына таасир берип жараткан образды сүрөттөрү үчүн Осмоналиева Анарханга Алыкулдун алтын калеми сыйлыгы ыйгарылат. Анархан Осмоналиева Тургунбай Садыков атындагы Көркөм сүрөт академиясын бүтүргөн. Учурда ал Панфилов районундагы Атайын Алыкулдун музейинде Залкаракындын элесин түркүн түс боёк аркылуу тактай бетине тартып, сынакта Алыкулдун алтын калем сыйлыгына ээ болуп отурат. Азыркы күндө ушу өзгөчө өндөр менен чыккым келет да. Мисалы биз көбүнчө кагазга тартып чыктым. А мен ушу жыгачка, ташка тартып көрөйүн деп, азыркы күндө жыгачка иштеп жатам. Бизде Алыкул Осмонов чыгармасы боюнча конкурс болду. Ошо конкурска ушундай сүрөттөрдү тартып чыктык да. Бул сүрөттүн ар бир мазмунуна көңүл буруп, эртеден кечке иштейм да, ушуларда алек болуп. Алыкул Усманов атындагы Фонд жана Рух Бейне академиясы 12 декабрь адабият күнүнө арналып уюштурган Алыкулду окуйбуз аталышындагы кароо сынактын жеңүүчүлөрүн тандап, ага Атайын калыстар тобу өздөрүнүн баасын беришкен. Алыкулдун эстелик төш белгиси жана алтын калем сыйлыктары менен Мирлан Майрамбек уулу, Клара Ниязова, Элмирбек уулу Жеңишбек, Элмира Арзыматова, Анара Саламат кызы, Адил Сансызбаевтар сыйланышты. Акын кышындай, борон улуп турду көздү ачырбай, жаткан экен эл үйдө күрс жөтөлүп, из карайын, токто дедим шашылбай.